Салам, достор! Азыркы чыгарылыштагы обзор кыла турган машинебиздин бири кыргыздарга сүймөнчүлүккө өтө сонун такси кызматында көп азыркы учурда билесиздер, Hyundai Sonata, Нурайстар кызмат кылып жүргөн учур. Ошодон кийинки чыккан DN8 Hyundai Sonata эки объемдуу газ машинебиз, жакшы комплектациядагыны азыр сиздерге обзор кылып тааныштырмакчы. Viva la vida, viva la vida. La vida se tapó, la vida, la vida. Туугандар, Сонатабыздын арткы жагына келсек, өтө сонун дизайнда чыгарылган. Арткы стоп фараларын көрсөңүздөр болот, өтө кооз чыгарылыптыр. Артында жашырылган задний камера жана секретный кнопкасы бар, багажды ачкан өтө сонун. Ички жагын көрсөтсөк, ичи өтө кенен, туугандар. Газ эмеси болсо, бул жагы установка коюлган, мына сонун кылып, жакшы, ыңгайлуу болуп коюлган. Бул жагы кенен, туугандар, эч кандай кыйналбайсыздар. Ошо дизайны өтө сонун чыгарылган. Бул Сонатабыз болсо Түштүк Кореяда эч кандай такси кызматында болгон эмес. Комплектация жагына келсек, өтө сонун жирный комплектациялар менен камсыздандырылган. Бул жактагы функциялары: бул жакта держатель полосы, электронный ручник, антизанос, багажды ачкычы жана ички освещенияны көтөрүп ылдыйлатканы жана фаранын көтөрүп ылдыйлаткан жүргөн функциясы бар. Руль жагында функцияларына келсек, эч жагында бош орундук калбаптыр, туугандар. Бул жагында подрулевой лепесток бар экен, дистроник, круиз контроль, голосовое управление, мультимедиа, телефон, кыскасы, туугандар, баардыгы менен камсыздандырылган. Машинебиздин болсо бул жагында старт стоп менен камсыздалган, бул жагында автохолду бар, драйв моду бар, өзүнүн оригиналда болгон дисплейлери бар экен. Дисплей, акустикалар оригинал жана центр замоктору бар. Туугандар, эң эле автохолдун ушул жашы улгайгандарга өтө туура келет, себеби ар бир остановкада светофор, тормозду баса бербей, автохолду басып, тормозду кое берип койсоңуздар, өтө ыңгайлуу, сонун функция менен камсыздандырылган. Бул Сонатабыздын оригинал пробеги, жүргөн чакырымы 203 000 километр. Ички жагынын абалын айта кетсек, туугандар, ички абалы өтө сонун, эч кандай тамеки чегилген эмес, сиденьялар кожаный, эч жыртылган жерлери жок. Кыскасы, ички аурасы ах. Туугандар, бул машинабыздын эч кандай жерлери урулган жери жок, алмашкан жери жок. Родной пломбада, родной краскада. Түштүк Кореядагы баасы 7700 доллар, ал эми Кыргызстанга под ключ жетип барышы менен 11 700 доллар.